Саякбай Гурком тасмасынын бет-ачары экинчи жолу өтүп жатса да, залга бут коерго жер табылбай турду. Биринчи жолкусунда тасма коомчулук тарабынан аябай жылууга улалынып, бирок алгачкы иш-чарага каалоочулардын баарын чакырууга мүмкүн болбой калган. Андыктан дагы бир иш-чара өткөрүүгө туура келди. Кыргызстандыктар бүгүн суусап турат ушундай жакшы рухуна, духуна таасир эткен бир чоң долбоорлор бар. Мындай тасмалар көбүрөөк болсо, патриоттук сезимдер жаш муунубузда пайда болуп, анан ушундай силерде жаш балдар, кыздар Манас айтып аткан Манасчыларды байкап жакшы түшүнөр деп биз аябай ишенебиз. Улуу Манасчынын өрнөктүү өмүрүн чагылдыруу демилгеси 2015 жылы көтөрүлүп, эң мыкты сценарийге сынак жарыяланган. Анын негизинде бир нече эмгектер келип түшүп, жыйынтыгында режиссер Эрнист Абдыжапаровдун варианты мыкты деп табылган. Көп өтпөй Саякбай Манасчы коомдук фонду 100 миллион сом бөлүп, тартуу иштери башталган. Эки жылдан кийин даяр болгон тасма кыргызстандыктардын гана эмес, батыштагы көп өлкөлөрдө көрсөтүлүүдө. Кыска убакыт аралыгында көркөм фильм бир топ сыйлыктарды жана номинацияларды топтой алды. Тасма бүгүнкү күндө дүйнөлүк аренада 6дан ашык чоң приздерге мындайча айтканда татыктуу болду. Мунун эң негизгиси ушу Канаданын Монреал шаарында ушул Алтын Зенит деген номинацияны жеңип алдык. Бул кыргыз эли үчүн чоң жетишкендик, кыргыз киносунун тарыхындагы бир чоң дагы бир баскычтардын ачылышы деп эсептеймин. Тасма улуу Манасчынын кичи мекени Ысык Көл областынын Тоң районунда тартылган. Бул үчүн кино жаратуучулар Саякбай Каралаевдин бир кездеги үйүн кайра тургузушкан. Ал кепи азыр музей катары сакталып турат. Ал эми актёрдук курамды тандоого келгенде театрдагы оюнчуларды гана эмес, калк аралап да таланттарды издешкен. Режиссер жана сценарист Эрнист Абдыжапаров Саякбай фильмин тартуу жакшы тажрыйба болгонун айтат. Тасмада ошол малдагы кыргыздардын турмуш тиричилигинен тарта улуу Манасчынын өмүр баяны толугу менен чагылдырылган. Картинанын өзөгүн Манасчы менен белгилүү жазуучу Чыңгыз Айтматовдун жолугушуусу жана анын тегерегиндеги окуялар түзөт. Анында Манасчы Саякбай Каралаевдин жубайына жаратылышка болгон мамилесин чагылдырууга басым жасалган. Тасмадагы бүркүт менен коштошуу эпизоду тартылып жаткан маалда актерлор андагы сезим так өзүндөй бере алгандыктан режиссер баш болуп тартуу процессине катышып жүргөндөрдүн баары көздөрүнө жаш алышкан. Саякбай биринчиден биздин байыркы замандан бери бизге жанагыл мурасын биз көрүп калган адам, бизге ошол мурасты өткөрүп берген адам. Ошол аркылуу биз мына бүгүнкү күндө ошо Саякбай деген тасманы тартып атабыз, башка тасма тартып атабыз, бирок таасири өтө күчтүү да. Кыргызын киносунун улуулугу ушунда да. Бүркүт менен коштошуу эпизоду бир гана дубль менен тартылып, бирок ага даярдык оңойго турган эмес. Алгачкы тандалган бүркүт кожоюнунан башкасын жолотпой койгондуктан бөлөгүн табууга туура келген. Ал кыргуш Марат Жанталиевке кыныга алуусу үчүн актер бир нече жолу кушту тамактандырган. Ал эми эпизодду тартууга даярдык көрүлүп жатканда бүркүт учуп кетип 4 саат дегенде гана кайтып келген. Актер Марат Жанталиевдин айтымында тартуу учурунда ушунчалык башкача атмосфера болгондуктан Манастын үзүндүлөрүн бат эле жаттап алган. Анында улуу Манасчынын образын таасын чагылдырып берүү үчүн 15 килограммга атайын толгонун айтат. Ар бир эпизодуна даярдандым. Ант десең болбойт. Даярдангандан биз жерден ушу Манас айтыш мага кыйыныраак болду. Ошол Манасты көбүрөөк даярдандым да, жаттаганым, келиштириш, ошо мимикасын, жестин саяп айтасын. Ошолордун баардыгын келтириш мен үчүн өтө кичине кыйыныраак болду да. Саякбай фильминин экинчи жолку бет ачарына келгендер тасманын келечеги кең экенин бир ооздон айтышууда. Көркөм тасма орус, англис жана кытай тилдерине которулган. Демек фильмге дүйнө жүзү күбө боло алат. Акмарал Сабатар, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.